камсыздандыруу үйлөрдү, автомашиналарды камсыздандырыш керек деп атышат да ошого. Ал жагын биле албайт экенмин. Камсыздандыруунун бир жакшы жери бир кырсык болуп кетсе ошол моментте жардам өтөт. Ошол себептен болсо. Ал туура эле эми? Туура. Камсыздандырыш керек, туура эле. Муну эми бул толук закон кыргыз түзө иштейлик. Мунучу бул убактылуу эле бир акча чогултуш болуп атыр. Аны үчүн мына аны үчүн жанагы камсыздандырууда отур го. Эгер кырсык болуп кетсе аны алыш үчүн канча деген документ чогултасың. Аны бир оңойлоштуруп, бир мындай бир батырак тезирээк алып пайдасын көрө турган кылыш керек. Анан аз көп ишене элек ага. Жана машинаны эгер уруп алсаң машинанан немет уруп алсаң. Аны үчүн канча деген испаратка алышың керек. ГАИден алышың керек, немеден алышың керек. Жанагы больницадан алышың керек урулду ушундай деген. Аны чогултуш үчүн бир ай эки ай өтүп кетет. Ошон үчүн элдер көп кызыкпай атыр. Ошону жөнөкөйлөштүрсө мындай тамды деле мисалы кокустан кырсык болуп калса алыш үчүн комиссиясы барат, анан кийин тигиниси барат, мунусу барат. Көрүнүп туруп да, билинип туруп да. Ошону сразу эле берип койсо эл ошону ишенет го. Азыр үчүн албайт. Ал толук ишене элек. Кошулбай мен мындайга деле. Мен страховка кылам ар дайым үйдү. Страховкага ошондо сиз засызбы же противсизби? Оюңузда айтыңыз. Я за. Вот неме страховка мындай мындай налоговыйлар болгон үчүн процветаем, правильно? Мага ойду айта кеткенде эгер ошондо камсыздандырып койсоң деле жакшы экен бир четичи. Мен жакында эле ошо тааныш балдар жаңы машина алышкан, ошолор камсыздандырып бирок алды дейт да ошо акчасынчы. Мына камсыздандырыпты. Бир чети туура эле го дейм. Анан жанагындай төлөбөй коюп же кээ бирөөдө ала албай калат экен да ошо акчаларынчы. Камсыздандырганбыз анан төлөп эле жүрөбүз. Бербей так дегендерди угуп калабыз анан билбейм. Эки жагы бар экен да. Ар бир жаранды камсыздандыруу болуп атат негизичи. Ошол больницага жатканда негизи пайдалуу эле турбайбы негизичи. Ошо биз мен мисалы үчүн пенсионер мен камсыздандырылгам. Жок ал больница эмес мисалы үй машина. Үй машиналарды үйлөрдү камсыздандырып атабыз ооба. Милдеттүү түрдө камсыздандырып баштадык уже жер жерлерде баштады. Үйлөрдү камсыздандырып баштадык. Эми кандай дейбиз азыр эми жакшы үйлөр салынып баштады көп үйлөрчү. Эгерде ошону кандайдыр бир жардам болсо бул жакшы эле. Эмечи жакшы эле болсо деп ойлойм да. Анткени көп кырсыктар болот,